Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Уяттуулук менен ыйман эриш аркак, — дейт, — бири кетсе, экинчиси кошо кетет», — дейт. Уяттуу адам ыймандуу экен, ыймандуу адам уяттуу экен. Эгер пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын куттуу хадисине көңүл бура турган болсок, Аллах Таала кереметтүү Куранда, Али Имран сүрөсүнүн 102-аятында: «О, ыйман келтиргендер, Кудайдан корккула, хакка тукатих, чыныгы коркуу менен, коркуунун акысын берип корккула, ыймандуу абалыңарда, мусулман абалыңарда гана жан бергиле», — дейт. Урматтуу мекендештер, пайгамбар саллаллаху алейhi өзүнүн куттуу хадисинде, имам Бухари, имам Муслим чыгарган сахих хадисте: «Уяттуулук адам баласына жакшылык гана алып келет», — дейт. Муслим, имам Муслим чыгарган башка бир риваятта: «Уяттуулуктун баардыгы адам баласына берилген бир чоң жакшылык», — дейт. Кээ бир даанышман инсандар айтат: «Кимдин кийими уяттуулук боло турган болсо, ал адамдын айыбы көрүнбөйт», — дейт. Урматтуу мекендештер, уяла турган болсок, тартына турган болсок, уялып бир иш аткара турган болсок, анда биз мына ошол эмне, уяттуулукту кийим кийип кийип алат экенбиз. Ал эми уяттуулукту кийим кылып кийген инсандардын эч кандай бир айыбы көрүнбөйт дейт. Абдулла ибн Умар радиаллаху таала анхума, Аллах экөөсүнөн дагы ыраазы болсун, Азирети Умардын баласы Абдулла пайгамбарыбыздан бизге бул хадисти жеткирет. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ансар, пайгамбарыбыз Мединеде бир ансарлардын жанынан өтүп баратты. Ал адам, пайгамбар жанынан өтүп бараткан мединалык киши өзүнүн бир тууганын уяттуу бол деп, уяттуулукка чакырып атыптыр. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты жанагы адамга: «Жөн койгун, уяттуулук жөнүндө буга сөз кылбагын, анткени уяттуулук бул ыйманы бар адамда болот», — деди. «Уят бул ыймандууда болот», — деди. Алгач аныңды ыйманга чакыргын, исламга чакыргын, андан кийин уяттуулук жөнүндө сөз кылгын. Азыр уяттууга чакырып, уятка чакырууга мүмкүнчүлүк жок. Азыр уяттууга чакырганың менен уялбайт, анткени бул бир тууганыңда ыйманы жок деп айтты. Анткени ыйманы жок адам уялбайт экен. Урматтуу мусулман бир туугандар, Айша энебиз айтат: «Кулк мүнөздүн эң туу чокусу бул уяттуулук», — дейт. Кайсы кулк мүнөз эң жакшы десе, бул мына ошол уяттуулук кулк мүнөзү эң жакшы экен. Жүрөктүн тирүүлүгү, адам баласы уяттуулук менен мүнөздөлөт экен. Ал эми жүрөктүн өлгөндүгү, уяттын аздыгы бул жүрөктүн өлгөндүгүнөн кабар берет дейт. Урматтуу мусулман бир туугандар, уяты бар адам бул жүрөгү тирүү адам экен, уяты жок адам жүрөгү өлгөн адам дейт.